Чөжөлөрүм чоңоюп калат. Анан ошол сөздүн азыр жарымы кабыл болуп баратат уже. Жарымын иштеп кетпейсиңби хотя бы? Амай калбай калды, вообще акча жок калды, бензин бензин. Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер менен кайрадан Артист KG YouTube каналы, мен Азамат Сонов. Биз бүгүн жигиттер менен чыгармачыл инсандардын үйүнө, иштеген жерлерине барып жарамазан айталы деп турабыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар, сиздерге кызыктуу учурларын көрсөтүп беребиз. Фрунзе ТВ YouTube каналына келдик. Жалпы жамаатына азыр булардын студиясынын жанындабыз. Биз кирип азыр жарамазан айтабыз. Бир, эки, үч. Оомийин, анда келиңиздер. О, жараткан Кудайым, жакшылык болсун ылайым, жамандык жолу тар болсун, жакшылык жолу шар болсун. Ушул жерде болуп турган, ушул жерде кызмат кылып жаткан Фрунзе ТВ YouTube каналынын кызматкерлери түбөлүккө бар болсун. Ушул жерде ушул YouTube каналыбыздын келечеги кең болсун, телегейи тең болсун, керегеси кеңейсин, уугу узарсын. Анан бойдок балдар шашкыла, башымдан жарды тапкыла, бир жыл өтүп баарыңар памперс ташып калгыла дегендей, баарыңыздарга Кудайым жаратканым ушул жерге жылуулугун оролосун, ийгилигин мол кылсын, астыңыздарда ошол давандарды ашыктыра багындыра турган таңгыр жол болсун деп бата берели. Анан жигиттер, ушул батабызга Кудайым өзү далил болсун, ушул Рамазан айында кармаган орозобуз кабыл болсун дейли. Оомийин. Мына, урматтуу туугандар, биз азыр Медер, Нуриза вайнерлерге келдик. Алардын офиси, студиясы биякта экен. Анда эмесе сиздер менен биргеликте чогуу кирип жарамазан айтабыз. Кеттик анда. Жарайбыз береке, ак наныңдан бере кой, ак батаңа келе кой, айланайын, айланайын, айланайын байеке, айланайын, айланайын, айланайын байеке. Канча берейин? Эми көңүлдөн чыкканча, монча эми могу ушул айтылган баталар канчалык деңгээлде аткарылсын десеңер? Ошондой жаман настроение болуп кетти, настроение түшүп кетти. Канча беришти? Батага болуп калды. Эми эле азыр эме кылып ийбейлиби анда? Да, ушуну майдабы, э? Сдачу берейин. Эмне? Сен көр, Zoom менен алып атасыңарбы? Медер менен Нуриза канча ушунча жананча сөздүн баары кабыл болсун деп берип атасыңар, туурабы? Эмне? Анан ошол сөздүн азыр жарымы кабыл болуп баратат уже. Барбы? Эсте лампа болду. Мындай бодура эле кабыл болсунчу, батырлар. Эми жакшы. Эми оомийин деп болду, э. Эми кабыл болот, эми. Кубанып тоскун сүйүнө, Жарыя, эжем, жарыя, жарчылар келди үйүңө жарданып тоскун сүйүнө. Жамы журттун жакшылары келишти жандап чыгып тоскула. Жарамазан жарчылары келишти, шаңына шаңды кошкула дейт. Ассалам алейкум, байеке, эжекеси. Жарамазандын дагы салты наркы уш экен. Салам, ошол жарамазан айткан жериңе, жарамазанды кабыл алган элиңе өзүңдүн батаңды бер дейт. Келиңиздер анда, жигиттер, сөздүн гүлүн терели, ушул биздин кашкайган байекебиз менен эжекебизге жаратканга жалынып жакшы бир батабызды берели. О, жараткан Кудайым, жакшылык болсун ылайым, жамандык жолу тар болсун, жакшылык жолу шар болсун. Ушул жерде кашыбызда жаркырап турган Медер байкебиз менен Нуризе эжебиз азыркы күндүн күчтүү вайнерлери түбөлүккө бар болсун. Ушул дайыма эжекебай, мына төрөгөнүңүз эгиз болсун дейли. Эгизиңиз 2 жылда сегиз болсун, ошол сегизиңиздин телегейи тегиз болсун. Байекебай, алтындан бешик өңөрүңүз, алганыңыз менен көгөрүңүз, күмүштөн бешик өңөрүңүз, күйөрүңүз менен көгөрүңүз. Буюрса, мына ушул барган жериңиздерден бак айтып, кайда болбоңуздар, аман эсен жүрүңүздөр, узак өмүр сүрүңүздөр. Ар убакта ушинтип ийгилигиңер мол болсун, алдыңыздарда ошол күчтүү вайнерлик даңгыраган жол болсун. Омин. Кабыл болсун. Макул, мейли, Нуриза. Эй. Жакшы. Жана акчанын жарымын таштап кетпейсиңби хотя бы? Амай калбай калды, вообще акча жок калды. Бензин сензин, хотя бы жарымын таштап кет. Канча тоноп кеттиңерби? Айтып койбойсуң, хотя бы айтып кой. Биз жарамыздан айтып беребиз, анда биз офиске келбейт болчубуз анда. Жабырашып, жабырашып, кайтсак деп, учуп күйүп биз келдик, ушул үйгө туш келдик, учуп күйүп биз келдик, ушул үйгө туш келдик. Жарамазан бизге айтылган, айланайын, айланайын, айланайын жеңеке. Нет. Эмегиле, ырымдап бергиле. Рахмат, рахмат. Жарыя, элим, жарыя, мына жарчылар келди үйүңө жарданып тоскун сүйүнө. Жарамазанчылар жар сала жандап чыгып тоскула. Шарамбаттуу шаңдуулардын шаңына кол чаап туруп бир шаңды кошкула, кол чаап коюңуздар. Мына, достор, биз азыр Жан Сабуров аттуу ырчы мырзанын жумушуна келдик. Бул жер ал жигиттин жумушу экен, Prime Flowers деген. Анда эмесе акырын киребиз, жарамазан айтабыз, биз менен бирге болуңуздар. Жарамазан, жарамазан айтсак деп, айланайын кыргыз калкында. Ак байрадык береке, береке, ушул үйгө береке, береке, биз жарайбыз кереке, ак таңыңдан бере кой, ак батаңа келе кой, айланайын, айланайын, айланайын жеңеке, айланайын, айланайын, айланайын жеңеке. Өзүм мындай салып коеюн, атайын келип калыпсыңар. Алла ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик. Орозону канча жылдан бери кармап атасыз? Орозону калп айтпайын, бир 4 жылдан бери кармайм. 2016-жылдан бери. Калп айтсаңызчы? Калп айтсам, где-то бир 5-6 жыл. Жок, учурларда кээ биринде кармап калган күндөр да болгон да, жылдар болгон, эсте жок. Ошондо тагыраак айтканда 4 жыл кармадым окшойт. Вот батада айтып кетти, эртерээк үйлөнсүн деп, качан той? Кудай буюрса, бир 10 жылдан кийин. Эмнеге? Шарт ушундай болот, азыр иштеш керек. Баары картайып кетпейби? Жашын алган аракет кылабыз да. Жакшы экен. Азыркы 10 жаштагы кыздар 10 жылдан кийин 20да болуп калат да. Опасный. Жөжөлөрүм чоңоюп калат. О, жараткан Кудайым, жакшылык болсун ылайым, жамандык жолу тар болсун, жакшылык жолу шар болсун. Ушул жерде кызмат кылган кыргызымдын мыкты жигити, ырчысы Жан Сабыров түбөлүккө ушул иштешкен жамааты менен бар болсун. Жан Сабыров эртерээк үйлөнсүн, үйлөнүп ошол алтындан бешик өңөрсүн, алганы менен көгөрсүн, күмүштөн бешик өңөрсүн, күйөөрү менен көгөрсүн. Ушул жерде кызмат кылган жан тарапташтары менен ар убакта ак дасторкон үстүндө жайгашып, аман эсен жүрсүн, узак өмүр сүрсүн. Ушул бапыр ата колунда бар адам деп кашкайып алдыңыздарга келдик, жигиттер. Ушул берген батабызга Кудайым өзү далил болсун. Ушул 12 айдын султанында Рамазан айында кармаган орозобуз кабыл болсун дейли. Омин. Орозоңуздар кабыл болсун. Айтсак деп, жабырашып. Үйгө туш келдик, учуп күйүп биз келдик, ушул үйгө, ушул үйгө туш келдик. Жарамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкында. Ат байладым терекке, терекке, ушул үйгө береке, береке, биз жарайбыз керекке. Ак наныңдан бере кой, ак батаңа келе кой, айланайын, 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 жеңеке, айланайын, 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 байеке. 5000 бияга эле болсун, мен андан көбүрөөк берейин. Мынакей, 5000, ошондо 50 050. Мынакей, мындай болгондо 50 050 болуп атабы? 50 050, так. 50 050 алдык, 50 050. 50. Ага, макул, мындай кылалы, 51 050 болсун. 51 050 кетти. Анан сага 51 050. Так, 51 070 сом, 51 070 сом. Анан могуга чыгып баратканда парковкага акча сурайт, ошого моуну берип койсоңор, э. Жибектен свитер кийинген, жигиттиги билинген, атына заты жарашкан, суктантып ар бир Бишкектин кыздарынын баарын караткан, эли жерибизге күлкү тараткан, вайндары мыкты чыгып бараткан кыргызымдын вайнер жигити Нуркул мырза. Кыргыз кыргыз болгону, кыргыз атка конгону, бата менен агарат экенбиз, бата менен көгөрөт экенбиз, э. Келгиле анда, жигиттер, мына ушул кыргызымдын мыктыларына баталарыбызды айтып келе жаталы. Бул да болсо Нуркул мырза, келечекте көптү үмүттөндүргөн кыргызымдын мыкты жигити. Андыктан мындай жигитке дагы сөздүн гүлүн терели, оомийин деп батабызды берели. О, жараткан Кудайым дейли, жакшылык болсун ылайым дейли, ар убакта ушундай жакшылыктар мол болсун. Нуркулумдун ошол чыгармачылык жолунда даңгыр, ийгиликтүү жол болсун дейли. Мыкты ошол Нуркул эртерээк үйлөнүп, алтындан бешик өңөрсүн, алганы менен көгөрсүн, күмүштөн бешик өңөрсүн, күйөөрү менен көгөрсүн, э. Нуркул, шашкының бачымдан жарды тапкының, бир жыл өтүп сен дагы ошол памперс ташып калгының. Ушул батабызга Кудайым өзү далил болсун, жалпыбыздын кармаган орозобуз кабыл болсун. Жөжөлөрүм чоңоюп калат.